Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлө Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Эрнис Бербаев кызыл зонада адамдар терезеден башын салып бейтаптар менен сүйлөшүүдө. Кайдыгерликпи же шаалакылыкпы? Эрнис Бербаев Гансидеги Семетей ооруканасынын айланасындагы көрүнүштү видеого тартып, андагы шаалакылыктан улам оору күчөп жатканын баса белгилеген. Бул жайга оор абалдагы бейтаптар көп келгенге кызыл зона деп аталат. Бирок ага карабай оор абалдагы бейтаптардын жакындары ачык терезеден башын сала калып сүйлөшүп жатканын көрсө болот. Алар сөзсүз үйүнө кайтат, бирок ошол кайтууда жолдон канча адамга жолугуп, аралашып канчасына оору жугузуп жатышат. Андан сырткары башка үй бүлө мүчөлөрү да жугузбай койбойт деп ким кепилдик берет? Оору мына ушундай шаалакылыктан улам күч алып жатканын айтпасак да белгилүү эмеспи деп жазат Компромисс Чекит Кейджи сайты. Ганси красный зонада эң тяжелыйлар ушат да жазат. Терезеге башын салып алып сүйлөшүп атышат мына элдерди караганда. Биздин элди кайдыгер эл эч жерде жок болуш керек. Тяжелый ушул жерде ооруп жаткандар менен мынантип контакт кылып терезеден башын салып алып сүйлөшүп жүрүшөт. Твиттерде хакерлер Илон Макс, Барак Обама сыяктуу белгилүү инсандардын баракчаларын бузууда. Хакерлер көптөгөн белгилүү инсандардын твиттердеги аккаунттарын бузуп жатышат. Алардын арасында Илон Макс, Билл Гейтс жана дагы 50-дөн ашык белгилүү инсандар бар. Чет элдик РБК басылмасы маалымдагандай киберкылмышкерлер бузулган аккаунттар менен биткоиндерди бекер эле эселентип берүүнү убадалаган жарнактарды чыгарышкан. Анда алар көрсөтүлгөн дарекке акчаны которуу керектигин жазып, көптөгөн адамдар буга ишенишкен. Биткоин берилет деген маалыматтар Айбер Apple рэпчиси Канье Уэста жана Джефф Безостун, Барак Обаманын, Уоррен Баффеттин Твиттер баракчаларынан жарыяланган. Болуп жаткан окуяларга байланыштуу Твиттерден акциялары арзанда баштады. Трон платформасынын негиздөөчүсү Джастин Сан хакерлерди туткундоого 1 000 000 доллар которууга даяр экенин билдирди деп жазат элдик медиа сайты. Ресторандын кардарлары полицияга кайрылып, мас адам столдорду аралап, элди карап чөтөлүп COVID-19 жугузам деп коркутканын айтышкан. Испаниянын Мальорка курортунда эс алып жүргөн британиялык турист ресторанда отургандарды карап, жөтөлүү үчүн камакка алынганын The Daily Mail басылмасы жазды. Окуя популярдуу Санта Каталина туристтик аймагында болгон. Ресторандын кардарлары полицияга кайрылып, мас адам столдорду аралап жөтөлүп, COVID-19 жугузам деп коркутканын айтышкан. Укук коргоо органдарынын кызматкерлерин көргөн 43 жаштагы киши качып кетүүгө аракет кылып, каршылык көрсөткөн. Бирок аны убагында кармап полиция бөлүмүнө алып келишкен. Коронавируска тапшырган тести таза чыккан. Британиялык адамга качууга аракет кылган үчүн гана айып тагылган. Анализи коронавирусту көргөзгөн учурда кардарлардын да ден соолугуна зыян келтирген үчүн жооп бермек деп жазат Спутник Чекит Кейджи сайты. Франциядагы Монполия университетинин окумуштуулары туздалган капуста, кимшке жана сүт азыктары коронавирустан коргонууга жардам бере тургандыгын айтып чыгышты. Окумуштуулардын байкоосу боюнча үстөл үстүндө такай туздалган капуста туруучу өлкөлөрдө коронавирус илдетинен каза болгондордун саны кыйла төмөн болгон. Маселен, Германия жана Түштүк Корея өлкөлөрүнүн тургундары такай капуста жана кимшке жей тургандыктары белгилүү. Аталган жашылчалардын курамындагы антиоксиданттар иммунитетти чыңдап, инфекциялардын организмге кирүүсүнө жолтоо болушат. Белгилей кетчү нерсе, Греция, Болгария жана Түркия өлкөлөрүндө дагы аталган илдеттен каза болгондордун саны башка өлкөлөргө салыштырмалуу бир кыйла төмөн. Бул өлкөлөрдө негизинен йогуртка басым жасашат деп жазат Кадам медиа сайты. Эмилбек Каптагаев өкмөттү сындагандар жок дегенде көчөгө маскасы жок чыкпагылачы. Коомдук ишмер саясатчы Эмилбек Каптагаев өкмөттү сындагандарга кайрылып, көчөгө бет кабуу жок чыкпоон эскертти. Бул тууралуу ал өзүнүн Facebook-тагы баракчасында жазып чыкты. Эй, өкмөттү жерден алып жерге, көрдөн алып жерге уруп жаткандар, жок дегенде көчөгө маскасы жок чыкпагылачы. Маска тагынганда да тияк биягын шалбыратып ачык таштап, жөн эле тумшукка илип койбой тыкыр. Ооз мурунду толук жапкандай тагынгылачы. Башка бирөөнөн бирдеме талап кылгычакты ар ким өзүбүзгө талап коюп, өзүбүзгө жоопкер болсок дурус болот эле деп жазат саясатчы. Эске салсак, буга чейин Каптагаев өзү да ооруп сакайып жатканы тууралуу жазган эле деп жазат Кадам медиа сайты. Америка Кошмо Штаттары Кытайдын технология адистерин кара тизмеге киргизди. АКШ Кытайдын телебайланыш гиганты Huawei жана башка ишканаларынын кызматкерлерине санкция киргизди.
Вашингтон аларды дүйнө жүзү боюнча анын ичинде Шинжандагы адам укуктарын бузууга көмөктөшөт деп айыптап келет. 15 июльда АКШ'нын мамлекеттик катчысы Майк Помпео Хуавей ишканасын Кытайдын саясий цензура үчүн колдонгон түзүмдөрүнүн бири деп атады. Мындан тышкары мамлекет катчы журналисттерге компаниянын кызматкерлери адам укугун бузууга катышы бар режимдерге материалдык колдоо көрсөткөн кызматкерлери кара тизмеге алынарын билдирди. Азырынча визалык чектөө компаниянын канча кызматкерине тиешелүү болору белгисиз. Помпео ошондой эле жалпы дүйнө жүзүндө байланыш компаниялары Huawei менен кызматташуудан укук бузуулар менен иштешип жатканын билүүсү керек деп эскертти. Президент Дональд Трамптын администрациясы мурдараак башка өлкөлөрдү да Кытайдын Huawei компаниясы менен кызматташпоого чакырган. Вашингтон аталган ишкана Бээжинге бул өлкөлөргө тынчылык кылууга мүмкүнчүлүк түзүп, чабуулга өтүүсүнө шарт түзүп берет деп бекемдеп келет. Ошто илде жуктуруп алып, дарыланып жаткан жаран 2-чи кабаттан боюн таштап каза тапты. Ош шаардык ооруканасынын эски имаратынын 2-чи кабатынан 65 жаштагы жаран секирип каза тапты. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдирди. Маалыматка ылайык 15 июлда саат 22:00 чамасында Ош шаардык ооруканасынын эски имаратынын жандандыруу бөлүмүндө жугуштуу оору менен дарыланып жаткан Ош шаарынын 1955 жылы туулган тургуну 2-чи кабаттан боюн таштап окуя болгон жерден каза болгон. Бул маалыматты Ош шаардык ички иштер башкармалыгы ооруканадан дарыгер кабар берген. Окуя болгон жерге Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу барып, тиешелүү материалдарды топтоп, керектүү экспертизалар дайындалган. Алгачкы тергөө учурунда күбөлөрдүн көрсөтмөсүнө ылайык ал өзү эле боюн таштап жиберген. Аталган окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине өзүн өзү өлтүрүү болуп катталган. Ош шаардык ооруканасынын эски имаратында пневмония жана коронавирус менен ооруган жарандар дарыланып келет. Эске салсак, буга чейин аталган оорукананын 2-чи кабатынан коронавируска чалдыккан келин боюн таштап каза болгон деп жазат элдик медиа сайты. Орусияда коронавируска каршы эмдөө алгандар ооруканадан чыгышты. Орус окумуштуулары коронавируска каршы россиялык вакцинаны сыноодон биринчилерден болуп катышкан ыктыярчылар Бурденко атындагы госпиталдан үйүнө чыккандыгын кубануу менен сүйүнчүлөштү. Медиктер сайылган вакцина алардын организмине кандай таасир берерин 28 күн бою байкап турушту. Вакцина коопсузбу, ооругандарга зыяны жокпу деген нерселерди көзөмөлгө алышты. Ооругандардан чыгар алдында бардык ыктыярчылардан кандын анализин алганда организм ооруга туруштук берген антителаларды иштеп чыга баштагандыгы жана ооруга каршы иммунитет пайда болгондугун көрсөттү. Анткени менен адистер инфекцияны жеңдик деп кубанууга али эрте экендигин, препарат өзүнүн натыйжалуулугун көрсөтүшү керектигин айтышты. Келерки этапта окумуштуулар эмдөө алган адамдарда пайда болгон иммунитет канчага чыдарын текшеришет деп жазат Спутник Чекиткейжи сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган кызыл зона кооптуу аймак аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Бакыт Матраимов апасы пневмонияга чалдыккандыктан күндүзгү дарылоо жайын алып келген. Бул жерде Матраимов сыяктуу жакынын алып келген жарандар көп, бирок бейтап менен байланыш түзгөндөр сактануу зарылдыгы күч. Бул жерде жүрөбүз, апам карап кислороддун аппаратын ордуна кислород баллон алып келип, ошо менен дем алдырып, айла жок, эмне кылабыз? Риск үйгө барганда риск менен келип, риск менен кетебиз, эмне кылабыз? Башка иштеке кыла албайбыз экен да. Жакындарына тамак алып келгендер сөзсүз алар менен байланышта болушат, бирок адистер бул ката экендигин эскертип жатышат. Алып келген тамактын идишин кайра үйгө алып баруу да кооптуу. Мүмкүн болушунча таштандыга таштоо керек. Вирус бардык жерде жашап жатат. Анан эми биздин менталитетте ушундай бир көрүнүш бар экен да, үйдөн кичине ысык тамак алып бара коеюн, иче койсун. Андай бул тамакты жакшы көрөт эле, тиги тамакты жакшы көрөт эле. Эми ошондой учурларда дагы бул коркунуч жаратып атат да, ошол жерге келип, оорулууга берип, идишин алып кеткенде да ошол идиш аркылуу да жугат да. Бул аябай коркунучтуу болуп атат. 15 июнга караган түнү Ош шаардык ооруканасына дүрбөлөң салган жарандар бейтап канага кирүү аракетин көрүшкөн. Аталган жай кооптуу болгондуктан тартип сакчылары жана башка врач алардын аракетине каршы турушкан. Анткени бул жайда оор абалдагылар жаткырылган жана кызыл зона аймагына алынган. Ана врачтар! Эй, киргиз! Киргиз! Дарыгерлер ошол жайга келген бейтапты текшерген учурда ал башка илдет менен кайрылгандыгы белгилүү болду. Ал эми дүрбөлөң салган кишилер мас абалда болуп чыккан.
Ең башты бойынша қылмыштарды жорықтар қаттау бірдік түресіне қатталып, біліктештері жүргізат. Алар түшіндіріштерден соң, алға сұрақтан соң, ошу денсаулықына байланыш аялын көрсетім дегендік үшін қой өрілген. Илдеттін бұл аймақта тезелі жоуып қалу қорқынычы жоғыры ешқандай байланыш түзігі дағы мүмкін емес. Бірақ жерандар аталған тәртіпті сақтабайды. Алар жақындарының қабар алу үшін қоғыпты аймақтың ешігіне чоғылып жат-жат. Орыллар көйіп жатқандықтан оғыр авалдағылар атайын өзінші қаралып жатат. Алемі женгіл түріне қауылғандар болсы, алар күндізгі дарлы мекемесіне қайрылусы керек. Түз әлі шардық орықынаның ескі шардық орықына қап келеді. Жаңын әмес ескіге. Орылылар ұшыл жерде жатат. Алемі орто женгілдер күндізгі стационарларға қайрылай версін. Алар түз оруханаға барышын зарылшылығы жоқ. Қызыл зонаға айланған жай осы шарды орқанасын ескі имараты әлемі башқа орлар бойынша Ақтілек Кичи районындағы жаңа имарат қызмат көрсетет. Бейт апқанында арқандай түшінбестік жағдайлар орналып жатат дешет. Анда дәрігерге ұдып көрсеткен ұшырлар көп қатталып жатыптыр. Бұға кім күнөлі? Бұға емін орып қалғандан кейін әртүрлі сөздерді айтып жатқан үкімет тіге бұға біз жарандар өз күнөліміз. Біз ем жарандарды бардығыз ұшол орыны жашынақай жүрегізмен қабылап қой. Біз ұшол азырқы талаптарды сақтап ұшу орыны жеңелі деп бардығыз бір ақылмандығылық менен ақсақалдарыз өзінші, жаштарыз өзінші тура жолмен бармай сайын бұл орыны жеңіш айвай қиын болып бардатта. Барған сайын көй өтат. Мұна көр отастар соцсеттерді бардығы жанағы өзінің күшін ешен өлі ұшыл ұраштарды түрте салып, мен киремін, мен қалаған жерге барамын дегенге чейін бар отшатта, бұл айвай өкінішті, ал жақшы емес, бұл жақшылық алып келбейді. Мұндай жарандардың қызыл зонада еркен жүрісі Бішкектегі Ганси обсервациясында дағы болуда. Ал жердегілер бейтаптар менен терезеден дағы байланыш түзіп жатқанын көруге болады. Біздің елде қайдегер елеш жерде жоқ болуы керек. Тяжелый ұшыл жерде орып жатқандар мен мынаны тип контакт қылып терезеден башын салып алып сөйлесіп жүрсет. Мұны ол красный зона бұл ең тяжелыйлар жатқан жер. Дәрігерлер жарандардан тәртіпті ғана сақта беруіне сұранып жатышат. Илдет көзі мүлден шыққандықтан орнын орынсыз көйісіне байланыштың көптігі дағы себеп болуда. Гүлшайыр Талантбек қызы, Бақтияр Асылбекұлы, 7-ші канал, Ош. Тамақ ташыған тура емес, ошентип үйіне туғандарына алар қоңшыларға жұғызып жатып Бішкектен ауылына келеді. Тәртіпті қатты ұғармап ережелерді сақташ керек. Ушинтип олтурсак билбейм, кудай сакта, эмне келе түшүнбөйсүңөр, үйдө олтур деп какшады, укпадык. Эми больницага топтолуп барышат. Ооруп жаткандар ооруп жатып, кыдырып жүрүшөт. Негизи эч нерсе түшүнбөгөн калк экенбиз, билбейм. Красный зона болгон жерге вообще басып барыш мүмкүн эмес. Башаламан болсо, охраналарды тоготушпаса, военный жактан коюш керек. Бүгін сіздерге жеткіруге әрекет қылған сайттағы хабарларым ұшылар болды. Айтмақшы 7-ші каналдың YouTube-тағы, Facebook-тағы жана Instagram-дағы баракшаларына да қатталуын ұнытпаңыздар. Ескерте кетсем, көрсөтүү өзөгү кеткен маалыматтар 7-ші каналдың көзқарашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесіндегі жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.